Салам, достор! Бүгүнкү сабагыбыз verb to be, am, is, are, negative. Билесиздер, verb to be деген бул am, is, are деген. Am, is, are, I, you, we, they, he, she, it ке үчкө бөлүп кечээ баардыгын сүйлөшкөнбүз. Эми кечээки эле сүйлөшкөн сүйлөмдөрдүн баардыгыны негатив кылышыбыз керек. Мисалы үчүн, I am дегенди, бул положительный. I am a student, I am a student болсо, мен студентмин. Эми биз буну I am not a student, мен студент эмесмин дегенге өзгөртөбүз. I am, he is, you are дегенде баардыгында негатив койгонубузда сүйлөмдөр кандай болуп өзгөрөт, каерге not ты коюшубуз керек, кандай кылышыбыз керек, мунун баардыгын ушул сабакта сүйлөшөбүз. Кеттик. Not деген сөз, I am not, кыргызчада түз эле эмес болду. I am a student, мен студентмин. I am not a student, студент эмесмин. I am not, he is not, he is, she is, it is not. Муну кыскартып жазганда he is not дебей, he isn't, he isn't or it isn't. You are not, you aren't десек болот. Бул I am not деп жазсаңыз, туура эмес болбойт. I'm not деп жазсаңыз да, туура эмес болбойт. Просто бул кыска формасы, бул толук формасы. You are not, you aren't, he is not, he isn't, she is not, she isn't. Ошентип кете берет. I am a student, he is a teacher, she is a journalist, we are mechanics, you are pilots деген сөздөрдүн баардыгын биз негативге тууралайбыз. Кеттик. I am not, бул кыска, I'm not, he is not, he isn't, you are not, you aren't. Жогорудагы сөздөрдү, кеттик, негатив кылабыз. I am not a student, мен студент эмесмин. He is not a teacher, ал мугалим эмес. She is not a journalist. She, она, значит, she is not a journalist, она не является журналистом. It is not a book, бул китеп эмес. We are not mechanics. Албетте, сиз бул сүйлөмдөрдүн баардыгын ушундай кылып толук жазсаңыз болот или бул жерде көрсөтүлгөндөй кыска формаларына, he is not деп болуп турбайбы, he isn't десеңиз, туура эле болот. We are not mechanics or же болбосо we aren't mechanics, же болбосо we aren't mechanics, туура эле болот ушинтсеңиз деле. Кеттик. You are not pilots, they are not policemen. They aren't, монун ордуна aren't тоже туура болот, are not десеңиз да туура болот. Экөө тең туура, просто бирөөсү узун форма, бул толук формасы, бул кыскартылган формасы. Сабагыбыз аягына жетти. Тапшырмаларды группага жиберем. Take care.